Музыка, ыр, би, мадани бағыт, дегеле искусство чөйресі улыт тандавайт. Бұл чөйреді арбир шығармачыл адам өзін суда сүзген балық қатары еркен сезет. Сана өткен бағыттардың арасында өзгөчө би тармағы ары қызықты ары татал тармақ. Жыл сайын 29 апрель эл-аралық би күні қатары ар улыттарда ар башқа деңгейлде белгіленіп келеді. Бұл майрамды би салтанатының башында тұрған улыттардың бірі индия елі бөтенше белгілейді. Бұл сапарда Борбор қаладағы индия елшілігінің шақан сахнасы ар улыттың өкілдеріне толды. Бүгін біз эл-аралык бий күнүн майрамдап жатабыз. 1982 жылдан баштап бүткүл дүйнөдө бул бий күнү белгиленип келет. Бул күндү белгилөө менен бий өнөрүндөгү белгилүү бийчилерди эскерүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анан дагы бийдин ар түрдүүлүгүн көрсөткүбүз келди. Бүгүн сиздер бир гана салттуу классикалык бий катхакын эмес, түрдүү улуттардын түрдүү мазмундагы, түрдүү темптеги бийин көрүүгө мүмкүнчүлүк аласыздар. Why did we do this? This day was done in order. Индия кинолорун ыр бийсиз элестетүү такыр мүмкүн эмес. Ар түркүн өңдөгү кийимчен катардан бура басып бузулбай бийлеген кыздар, алардан кем калбай жанаша бийлеген балдар ар бир киносунун көркү. Андыктан бул улуттун улан кыздары жаштайынан бий өнөрүн өздөштүрүп, бий сабагынан кадимки мугалим болуп эмгектенишет. Мына ошолордун бири Рупа Чакраборти айым. Ал Кыргызстандагы индия элчилигинде катхак улуттук бийинен сабак берип келет. Анын болжол менен 20-дан ашуун окуучусу бар. Алардын жаш курактары да ар башка. Намасте. Барыңыздарга салам, менин атым Рука Чакраборти. Мен Бишкек шаарындагы индия элчилигинде ар дайымкы тартипте катхак классикалык индия бийинен сабак берем. Биз бүгүн менин ийримимден сабак алган окуучуларым менен индиянын салттык классикалык бийин бийлеп көрсөтүп беребиз. Ошондой эле бүгүн бий күнү болгон үчүн бир эле индия бийи эмес, атайын түрдүү бийден түзүлгөн микс номерди даярдадык. Бул элчиликтин имаратында менде болжол менен 20 окуучум бар. Мындан сырткары менде сырттан окуган шакирттерим да бар. Алар 20-25 кишини түзөт. Индияда бул эл аралык бий күнүн көп жылдан бери майрамдап келебиз. Ал эми элчилик менен бул жылы биринчи жолу белгилеп жатабыз. Би 20-ге катышкан окуучулар эки топко бөлүнүп үйрөтүлөт. Чоңдор жана кичүүлөр болуп бөлүнөт. Чоңдор арасындагы тайпада 67 жаштагы Болдубүбү Асаналиева 2 жылдан бери 20-ге калтырбай катышып, индия бийинин сырларын кылдаттык менен үйрөнүп келет. Эмгек эргүүсүндө бий менен алектенген каарманыбыз жаш кезинен индия кинолору менен чоңоюп, алардын улуттук кийимдерине, бийлерине кызыгып жүрүп, эми мынтип 67 жашында бий үйрөнүп кыялдары орундалганын айтат. Анын айтымында бул бий өнөрү улгайган адамдардын ден соолугуна, эс тутумунун жакшырышына чоң таасир тийгизет. Алар тайпадагы бий тобу менен 2 жыл дегенде 4 индия классикалык бийин өздөштүрүүгө жетишкен. Мен Болдубүбү Асаналиева 67 жаштамын. Ушу 2 жыл болоюн деп калды ушул жака келгенибизге. Жагат, конечно, бул аябай эске тутууну оңдотту экен, координация, вот темп, бүт баарын тең. Биякта деген көз, кол, бут баары тең чоң роль ойнойт да. Биз ошолордун баарын эми биздин возрастта биздике, конечно, жетишпей калабыз темпкечи. Анан бирок аракеттенип атабыз. Жакшы эми Рупа мугалимибиз аябай жакшы, бечара жакшы адам. Бизге чын жүрөгүнөн түшүнүп, бирок бизге мына тил билбегени аябай кыйынчылык келтирет экен. Себеби ар бир бийдин өзүнүн мазмуну бар да. Анан биз түшүнбөйбүз да. Анан перевод кыздар перевод жасаганда деле анча болбой калат да переводучу. А бирок негизги смыслын түшүнгөндө аябай сонун экен да. Анан бирок ошону биз билгенде дагы мындан да сонун болмок да жакшы болмок. А так эми конечно биздин возрастта уже простите, не думаю, но мы стараемся. Биз бала кезде ушу индиянын бийи менен чоңойдук да, чындыгындачы 20-20 дегендей баарыбыз тең аябай мындай элестетип, ошо индияга барсак, ушуну көрсөк, ушундай бийлесек деп ойлочубуз да. Анан кийин чоңойгондон кийин баягы түйшүк болуп эле анан ага жетпей калдык да. Анан азыр эми мына ардегер болгондон кийин убактыбыз көп. Анан эми ушу менен занимать этип өзүбүзчө анан мындай өзүбүзчө өзүбүз ыраазы болуп калабыз да. Биз эми баягы приятность полезным совмещаем деп койгондой орусча айткандайчы. Анан мен ушу биз курактуу карыларды айтат элем, уялбагыла, ар дайым өзүңөргө керектүү спорт менен занимать эткиле, тил үйрөнгүлө, ошолордун баары тең муну эске тутууну жакшыртат, оңойт. Анан оордум деп эле жата бергенде ого бетерден күчөп калабыз, ого бетерден эле кыймыл аз болсо ошончолук көп оорулот.
Эл аралык бий күнү Бишкектеги Индия элчилигинде биринчи ирет белгиленди. Баса белгилеп кетчү жагдай Индия элчилигинде ар дайымкы тартипте улуттук классикалык бий катхак боюнча акысыз илимдер өткөрүлөт. Каалоочулар, кызыгуучулар болсо элчиликке чалып же элчиликтин расмий сайтынан маалымат ала алышат. Ошондой эле элчиликтин имаратында йога боюнча да илимдер өтүлөт. Бий йога илимдери акысыз өткөрүлөт. Жанар Абдулаева, Майрамбек Асанов, Азия ТВ, Бишкек.